Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Rasulillah amma ba'd. Бұл дүниеде жамандық қылу жеңіл, бирок жакшылык кылуу кыйын. Бир адамдарды капа кылып көңүлүн оорутуу кимдир бирөөлөр үчүн жеңіл, бирок башка бирөөлөрдүн жүрөгүнө кубаныч тартуулоо бул кыйын. Элдин ортосунда келишпестик пайда кылуу бул кээ бирлер үчүн жеңіл, бирок элдин ортосун бириктирүү, элди ынтымакка алып келүү, урушкандарды жараштыруу, тарынгандарды табыштыруу бул кыйын иш. Көп эмгек талап кылынган иш. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жалпы мусулман элин жакшылыкка, башка бирөөлөрдүн башын бириктирүүгө кызыктырып бир хадис баяндаган. Ал хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ала унаббиукум бидаражатин афдалу минас-салати вас-сиями вас-садака." Көңүл бургула, мен силерге намаздан, орозодон, садакадан дагы артыгыраак соопко ээ кыла турган иш үйрөтөйүнбү дейт. Калу бала, сахабалар бардыгы бир ооздон "О Аллахтын элчиси, албетте бизге ошол амалды үйрөтүңүз" дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Салаху затил байни" өз ара мамилелерди оңдоо, жалпы элдин башын бириктирүү, ынтымакка чакыруу бул орозодон дагы, жада калса намаздан дагы, садакадан дагы артык амал. Себеби орозо, намаз, зекет бул нерселер адам баласы жеке аткаруучу амалдар болуп саналат. Ал эми элдин башын бириктирүү, ынтымакка чакыруу бул жалпы элдин бактылуу жашоосуна себеп болгондуктан мунун даражасы, сооп сыйлыгы өтө бийик болот. Албетте жогоруда айтылган намаздан дагы, орозодон дагы, садакадан, зекеттен дагы артыгыраак дегендин мааниси, албетте намаз окубасаң дагы, зекет бербесең дагы, орозо тутпасаң дагы бирөөлөрдүн башын бириктирсең болду деген маанини туюнтпайт. Балким башкалардын жакшылык кылуу менен башын бириктирүү менен биргеликте өзүбүздүн мойнубуздагы милдет болгон ибадаттарды, намазды аткаруу ар бир мусулман пенденин мойнундагы парыз. Хадистин уланысында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ва фасаду затил байни хиял халиқату." Элдин ортосун, мамилесин, ынтымагын бузуу, жарака кетирүү, элди бири-бири менен кайраштыруу бул нерсе устара чачты кырып тазалагандай, адамдын өмүрүндөгү аткарган бардык жакшылыктарын кырып жок кыла турган, жакшылыктан бизди куру калтыра турган жаман амал болуп саналат. Ошондуктан Аллах Таала бардыгыбызды элдин башын бириктирген, тарынгандарды табыштыра турган, жалпы элге жакшылык тартуулаган, жамандыктан алыс болгон пенделерден болууну насип кылсын.